Только учкундан печаттетебиз мамлекеттин акчасын. Учкун билесиз, өзүңүз дагы убагында ошол жерде жетекчи болуп иштеп кеткенсиз. Азыр учкунга бардык аппаратураларды алып келип бергенбиз, заманбап аппаратураларды. Мындан ары бир дагы мамлекеттик кагаз жеке компаниялардан чыкпаш керек. Только учкундан чыгат. 100% биз өзүбүз жетишебиз. Бардык техникаларын алып келип коюп бердик. Эми Кудай буйурса келечекте акчаны да өзүбүз печаттете тургандай болобуз. Паспорттарды дагы, мына паспорттарды май айынан баштап өзүбүз чыгарганга жетишебиз. Мына буга чейин өзүңүз билесиз, жалаң жеке компаниялардан чыгарып келишкен паспорттарды дагы права, тех паспорт бардыгы боюнча 15 миллиард сом бөлүнгөн болсо мамлекеттен, бир тыйын кайра мамлекетке же салык түрүндө, же башка доход түрүндө келген эмес, киреше түрүндө. Азыр эми бизге биздин эсебибиз боюнча только учкундан печаттетебиз мамлекеттин акчасын. Кайра бир 3 миллиарддан кем эмес салык түрүндө кайра бизге кайтарылып келет мына мамлекетке. Мына биз ушундай иш кылдык. Ошондуктан ар кандай тендер жолун ойлой коюп, же болбосо бир коррупциялык метод менен акча урдап алыштын бир жолун ойлой калып туруп, анан жеке компанияларга бербегенди токтотушуңар керек. Билим берүү тармагына кандай китеп болобу, тетрат болобу, же болбосо күндөлүктөр болобу, ушулардын бардыгын учкундан гана печаттетишиңер керек. Бул боюнча менин указым бар. Ошондуктан аны эми андан чыгып кете албайсыңар деп ойлойм, бирок пендечилик деген бар экен. Көрүп атабыз буга чейин буйтап өтүп эптеп баягы акчаны урдаш үчүн распоряжение менен указды да буйтап кеткен чиновниктер болуп атат. Мен ошонун негизинде сизге баягы алдын ала эскертип айтып коюп атам да.